Акылбек Жапаровтун Германияга болгон иш сапары Кыргыз-Герман ишкерлер кеңешинин экинчи жыйынына жана Гамбург шаарындагы Кыргызстандын экономика күнү бизнес-форумуна катышуу менен башталды. Акылбек Жапаров Германиянын экономикасынын чыгыш комитетине, Гамбургдун соода өнөр жай палатасына жана Кыргызстандын Германиядагы ардактуу консулдарына бизнес-форумду өткөрүүгө көмөк көрсөткөндүгү үчүн разычылык билдирди. Выражаю огромную признательность Восточному комитету германской экономики. Мен форумдун катышуучуларына президент Садыр Жапаровдун атынан ысык салам жана жакшы каалоорумду жеткирип жатканыма абдан кубанычтамын. Быйыл биз Кыргызстан менен Германиянын ортосундагы дипломатиялык мамилелердин 31 жылдыгын белгилейбиз. Бул жылдар ичинде биз финансылык, техникалык, инвестициялык, билим берүү, маданият жана башка тармактарда ийгиликтүү кызматташуунун бекем тажрыйбасын топтодук. Кыргызстан менен Германиянын ортосундагы саясий диалогтун акыркы жылдардагы эң жогорку деңгээлдеги прогрессивдүү динамикасын канааттануу менен белгилегим келет. Соода экономикалык чөйрөдө практикалык кызматташууну иш жүзүнө ашырууга олуттуу мамилебизди ырастап, мен жеке өзүм Германиянын иштиктүү жашоо шаары Гамбургка келип, экономика күнүнө арналган иш-чаралардын алкагында сиздер менен жолугушууну чечтим. Бүгүнкү бизнес-форумга кыргыз жана герман бизнес делегацияларынын өкүлчүлүктүү катышуусу кыргыз-герман кызматташтыгын мындан ары чыңдоодо каалоосун жана кызыгуусун дагы бир жолу далилдеп жатат. Жапаров белгилегендей, бүгүнкү күндө эки өлкөнүн ортосундагы соода жүгүртү туруктуу өсүүдө. Эгерде 2020 жылы товар жүгүртү 65 миллион долларды түзсө, бул жылдын 8 айындагы алдын ала маалыматтар боюнча 273 миллион долларга жеткен. Что касается прямых иностранных инвестиций, то в 2020 году түз четелдик инвестициянын көлөмү 2020 жылы 3,6 миллион долларды түзсө, 2022 жылы 39 миллион долларга өскөн. 12 эсеге өсүү бар. Ошон менен бирге биз эки тараптуу кызматташтыктын потенциалы али толук ишке аша электигин жана акыркы реалдуулуктун шарттарында аны жогорулатуу үчүн көптөгөн мүмкүнчүлүктөр бар экенин түшүнөбүз. Сиздерди, кымбаттуу немис досторубуз, алдыңкы технологияларды жана инновацияларды тартууну, башкаруу тажрыйбасын жана системалуу маанилүү ишканаларды түзүүнү камтыган долбоорлорду ишке ашырууга активдүү катышууга чакырабыз. Бардыгыңарды мамлекеттик сектордун жана жеке сектордун деңгээлинде активдүү жана үзгүлтүксүз экономикалык өз ара аракеттенүүгө даяр экенибизге ишендиргим келет. Акылбек Жапаров бизнес-форумдун катышуучуларынын көңүлүн республиканын соода, логистика жана транспорт тармагындагы чоң потенциалына бурду. Мы начали стратегически важный и масштабный проект по строительству. Биз Кытай-Кыргызстан-Өзбекстан темир жолун куруу боюнча стратегиялык маанилүү жана масштабтуу долбоорду баштадык. Бул мега долбоордун ийгиликтүү ишке ашырылышы Кыргызстандын соода экономикалык жана транзиттик потенциалын бир топ жогорулатары шексиз. Ошол эле учурда Кыргызстандын транзиттик потенциалын жогорулатуу маанилүүлүгү жаңы мааниге ээ болуп жаткан орто коридор деп аталган жолдун мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүүгө чоң салым кошот. Бул маселени чечүү үчүн Кыргызстан Германия менен эл аралык аба каттамдарын түзүүгө кызыктар экенин, ошондой эле немис авиакомпаниялары менен кызматташууга даяр экенин билдирет. Четелдик авиакомпаниялар үчүн аба каттамдарын ачуу максатында Кыргызстандын эл аралык аэропорттордо ыңгайлуу шарттар түзүлдү. Анын ичинде учуу иштеринин баштапкы этабында жеңилдиктер каралган. Ошентип биздин өлкөлөр ортосундагы аба каттамдарынын ачылышы эки тараптуу мамилелердин өнүгүшүнө, анын ичинде соода жүгүртүүнүн жана туристтик агымдын өсүшүнө оң таасирин тийгизет. Немис ишкерлерин Кыргызстандагы жаңы транспорттук логистикалык хабтарды реконструкциялоого жана курууга катышууга чакырам. Кыргызстандын экологиялык жактан таза продукциясын экспорттоодо, ошондой эле энергиянын кайра жаралуучу булактарынын олуттуу потенциалы бар. Германияда жана Евробиримдиктин башка өлкөлөрүндө таанила турган айыл чарба продукцияларын сертификациялоо боюнча лабораторияны Кыргызстанда түзүү жаатында кызматташууну өнүктүрүү келечектүү көрүнөрү белгиленди. Наш уважаемый президент Садыр Нуркулович Жапаров. Биздин кадырлуу президентибиз Садыр Нуркожоевич ар дайым Кыргызстандын адамдык ресурстарын өзгөчөлүккө коет. Кыргыз эли саясаттын же экономиканын болобу негизги драйвери болуп эсептелет. Сиз көргөндөй, C5+1 форматы бардык экономикалык долбоордун өкүлдөрү үчүн ыңгайлуу. Акыркы 20 жылда борбордук Азиянын 5 өлкөсүнүн биргелешкен ИДП'сы дээрлик 400 миллиард долларга жетти. Бул болжол менен 80 миллион адам. Бул багытта биздин аймак жагымдуу десем болот. Бардык параметрлер боюнча өсүүлөр бар.
20 жылдын ичинде 1,5 эсеге көбөйдү. Биздин аймакта ошондой эле электрондук коммерция үчүн ири потенциалыбыз бар. Бул багытта Кыргызстандын географиялык жайгашуусу идеалдуу. Биз бир гана маданияттардын кесилиши эмес, салттуу жүрөк жолунун негизги чекити болуп саналабыз. Гамбург шаарындагы Кыргызстандын экономикасы күнү Кыргыз-Герман бизнес форумунун жыйынтыгында бир катар ири документтерге кол коюлду. Алардын катарында инвестиция санарип, энергиянын кайра жаралуучу булактары жана башка тармактар боюнча өз ара кызматташуу тууралуу макулдашуулар бар. Ошондой эле иш сапарынын алкагында Жапаровдун Гамбург шаарынын сенатынын президенти биринчи мэри Петер Ченчер менен жолугушуулары күтүлүүдө. Рахат Кыдыр Токтоева, Жакшылык Исаков, ЛТР.